Жакшы келатсыңарбы, э? Ошо аташка, тиги биз өзүбүз «Кандай анан күйөө бала» деген кино тартканбыз биринчи жолучу. Анан ошону реклама кылып коесуздарбы деп келгенбиз. Молодцы, молодцы. Реклама 1000 доллар болот бирок. Кандайча 1000 доллар? Ушундайча эле, жана 100 доллардан 10 штук болот да сонун. Биз силерди өкүл балдарыңарбыз деп, кичине поддержка кылабы деп келгенбиз да. Эми поддержка болгондо эмне, баягы үйлөнгөндө силерге шакек бербедик беле, билесиңерби? Еще бежевый кофта бергенбиз, билесиңби? Сага тиги золотистый эме жолук салбады беле? Ооба, ата, силер деле кино тартып жүрөсүңөр, рекламага берип атасыңар, ошо анан акча бир аз тартыш болуп калат, анан ошо. Эми тартып жүргөндө эмне, биз акчасын эле тартып турабыз да, баарын эле акчага сатып алабыз, баарына, блогерлердин баарына акча беребиз. Эмне эле болуп атасың эми? Болдучу, акчадан өлүп каласың да, айланайын. 1000 доллар деп, хотя бы 800 доллар десең, э? 800 доллар. 800 доллар, э? Анда, апашка, сиздин страницаңызда сүйлөшүп көрбөйлүбү анда, э? Менимби? Жок, болбой калат го дейм. Меники деген 1000 доллардан кем эмес да эми, түшүнөсүңөр. Айкош өлтүрүп салбасын. Айкош урушат.